Кызыломпол – это одно из источников сырья для Карабалты. И если даже мы отстоим Кызыломпол, они найдут другое место, чтобы копать. То есть поэтому акция превентивная, которая ставит своей целью полный запрет и переработку урана и других радиоактивных веществ на территории Кыргызской Республики. Уран кетсин! Уран кетсин! Кыргызстан, стоп уран! Кыргызстан, стоп уран! Мы здесь называемся по-разному. Это могут быть и члены партии, и журналисты, и лидеры общественных объединений, экологи, историки, как Элери Бедыкчик. Но мы все прежде всего граждане Кыргызской Республики. Мы хотим жить в этой стране. И мы хотим, чтобы наши дети тоже продолжали жить в этой стране. Я был в Хиросиме и в Стуром. И там нам показывали, как это все происходило. Там просто люди заживо горели. И те люди, которые даже остались живы, и их дети, они были облучены. То есть страдают до сих пор потомки тех людей, которые пострадали от Хиросимы. И там со мной был парень, тоже Семипалатинска, который, где он живет, тоже проходили ядерные испытания с ураном. И там он тоже рассказывает о том, что все вокруг облучено. Его дети продолжают тоже, вот их дети тоже продолжают облучаться. Поэтому мы призываем не просто то, чтобы в Кызыломполе был запрет на производство урана, но, во-первых, на всей территории Кыргызстана был запрет, мораторий. Об этом пока никто не говорит. Мы это требуем на своем митинге. Это главное. И второе, самое главное требование, то, что это было бы бессрочно. Депутаты предлагают и выдвигают, чтобы до 2070 года и так далее. Нет, навсегда и никогда. Уран должен остаться в 20 веке. В 21 веке это век новых технологий. Uransız ölgün! Айналайын ел жұрт. Бүгін нарында, көлді біз қайғылы ғана күнді көреміз. 30 жашта, 40 жаштағы ер азаматтар, ұл қыздар тұрып тұрып еле күрегі тоқтап өліп атады. Емне себептен? Күн төрдің азабынан ана 8 жылдың ішінде Кызыломпол арқылы радиация тарап, ошол абаны жұтқан, ошол сууну ичкен, ошол жерде биз Кошкордун койун эти баарынан даалды деп Кошкордун этин малын сатып алып жесек, алар радиацияга ууланып, ошол этти жеп аттырбыз. Ошол жактан келген чөптү, ошол жактан келген кыбызды ичип, биз ууланып аттырбыз. Урматтуу бүгүнкү төрүнчү митингдин катышуулары, мен өзүмдү тааныштыра кетсем, Алла Кылыч жарандык активист.
Биринчиден бул жерде бүгүнкү ушул жалпы Кыргызстандын башына ушундай проблемалуу уран маселеси чыгып атканда уюштуруп аткан уюштуруучуларга рахмат айтып кетейин. Мен кыска эле сүйлөйүн бул жерде. Биз кыргызстандыктар өзүбүздүн таза абабыз менен ысык көлдөй кереметтүү көлүбүз менен жана аппак мөңгүлөрүбүз менен ар дайым сыймыктанып келебиз. Бирок биздин чет өлкөдө азыр 100 миңдеп, миллиондоп чет элде жүргөн жарандарыбыздын жана биздин бул жерде жашап аткан карапайым элибиздин бирден бир карманары биздин сүйүктүү Кыргызстаныбыз. Бул радиоактивный элемент уран-3 түрү болуп 238, 235 и 234. Ошол уран мындай жаткан слабо радиоактивный, да, бирок иштеткенде уже эмеси радиациясы күчү жогорулат, ошон үчүн вообще тийбеш керек андай месторожденияны. Анан организмге кандай таасири болот? Биринчиден ал бүт клетканы поражать этет. Общеклеточный яд деп коет, токсичный. Үчүнчүдөн ал в первую очередь на почки действует, анан ДНК, дезоксирибонуклеиновая кислота, анан на нервную систему, на кровотворную систему, кандын составы өзгөрүлөт, ретикулоциты замедляются. Анан кийин статистика менен көрсөтүлгөн ошол жерден урановый хвостохранилищен жакта жашап адамдардын статистика боюнча онкологический рак оорулары көбөйөт, анан аномалия плода көбөйөт. Ошонун баарын билбейм, биздин өкмөткө ошо бир эксперттер кичине данныйды берип ошо тааныштырса болот эле.